Кармабайбыз. Ошондой болуп тартып ойнойт, ошондой жакшы. Спорт дүйнөсүндө биздин жүрөгүбүздү жаркын келечекке үмүттөндүргөн окуялар ар дайым бар. Мындай окуялардын бири — кыялдары ишке ашкан Сатыбалды Далбаев атындагы №17 мектеп гимназиясынын окуучусу Бекбол Турсунбаев. Бекбол футбол дүйнөсүндөгү сапарын бала кезинен эле, 5 жашында баштаган. Анын атасы Жеңиш шыктандырган. Атасы анын биринчи насаатчысы болуп, уулуна оюндун негиздерин үйрөтүп, анын футболго болгон кызыгуусун күчөткөн. Ошол учурдан тартып футбол Бекбол үчүн жөн гана оюн эмес, анын жашоосунун бир бөлүгү болуп калды. Мен жаш кезимден бери ата энем мага колдойт жана азыр деле колдоп келет. Жана ошондой эле өзүмдүн ата энеме дагы рахмат, ата энеме мен ыраазычылык билдирем. Менин ата энем футболдорго жөнөтөт жана менин футболист болот экениме алар ишенишет. Бекбол мектептин футбол ийриминин бир бөлүгү. Анын чеберчилиги калыптанып, өркүндөтүлгөн жай. Анын өсүп өнүгүшүндө Хусан, Хасан Эгембердиевдердин ролу чоң. Жаш футболчуну үйрөтүү менен чектелбестен, ага дем берип келишет. Дене тарбия сабагында дагы өтө кызыгып, ушу футбол боюнча балдардын арасында эң жакшы футболист. Кружокто мынакей 3-4 жылдан бери кружогума катышат. Футбол кружогунда балдардын ичинен эң алдыңкы оюнчулардан Бекбол. Кудай кааласа, келечекте Бекболдун чоң футболист болуп чыгышына ишенем. Мени ушул футболго кызыктырган Эгембердиев Хасан, Хусан агайларыма рахмат. Жакында эле Бекбол Жалал Абадда жаш футболчулар үчүн атайын уюштурулган мелдешке барып келди. Бул турнирде Жалал Абадда ачылган жаңы «Барселона» футболдук клубунун курамына кирүүгө мүмкүнчүлүк болду. Бул мелдешке 300дөн ашуун бала катышып, өздөрүнүн футбол чеберчилигин көрсөтүштү. Ошондой эле мен өзүмдүн талантымды сынап көрөйүн деп, жаңы ачылган «Барселона» академияна барып, өзүмдүн талантымды сынап көрдүм. Балдарды алуу турнирине катыштым жана мага ал жерден «Сен „Барселона“ академиясына өттүң» деп мага кабарлашты. 120 жаш футболчуну тандаган калыстар тобунда чындап эле татаал тондоо күтүп турган эле. Ал эми 120 баланын ичинен Бекбол Турсунбаев да чакыруу алган. Кубануу өтө жакшы, келечегимде жакшы футболист болот экенмин деп өзүмдүн кыялыма жетүү жакшы, өзүмө кубануу пайда болду жүзүмдө. Бекбол Турсунбаевди өлкөсүнүн сыймыктана турган талантына ишенебиз. Анын тырышчаактыгы, дилгирлиги, таланты кыргыз футболунун жаркын келечекке убада кылат. Ошон үчүн мен өзүмдүн Кыргызстан желегимди башка мамлекеттерге да желбиреткенге аракет кылам. Бул жаш футболчу Кыргызстандын атынан дүйнөлүк аренага чыгып, футболду өнүктүрүп, чет мамлекеттерде өз өлкөсүнүн желегин бийик желбирете турган күндү чыдамсыздык менен күтөбүз. Сиздер менен Оган Тала жамааттык мультимедиа борбору жана Гүлназ Камбарали кызы, Нурэлес Камилов.